Ак Ордо жаңы конушунан кичинекей, тыпыйган сонун үй сатыкка чыкты. Үйдүн жалпы аянты 56 чарчы метр. Сиздер көрүп турган бул биринчи бөлмөсү. Жүрүңүздөр, кеттик. Бул биздин ашкана. Терезелердин баары пластик менен коюлган, достор. Бул жакта биздики зал, полдордун баардыгы паркет. Бул жакта эмеректердин баарын көрүп атасыздар. Терезелер жаңы гана коюлган. Үйдүн жалпы аянты 56,5 чарчы метр. Мынакей, бул жакта болсо биздин бак, коро. Жүрүңүздөр, анда эмесе кийинки коробузду көрсөтөйүн. Жүрүңүздөр, бул биздин коро. Бул жакта бак бар. Мынакей, киргенде эле бак, жүзүм, бул жакта гүлдөр бар, достор. Үйдүн жалпы аянты 56,5 чарчы метр, жердин аянты 5,1 чарчы метр. Мынакей, бул жакта ушундай сонун малиналар дагы өсөт экен, достор. Достор, чалыңыздар, жазыңыздар. Ким Ак Ордо жаңы конушунан үй алат элем десеңиздер, сонун вариант чыкты. Мына, бул жакта бак бар, бул жакта кокон гиляс бар. Кааласаңыздар, бул үйдү бузуп деле бул жагына сонун үй салып алсаңыздар болот. Мына, кошуналар заңгыраган сонун үйлөрдү куруп атышат. Достор, чалыңыздар, жазыңыздар. Баардык коммуникациялары бар, свет бар, канализация биздики борбордук, андан тышкары газ кирген. Иши кылып, достор, баардык шарттар бар. Чалыңыздар, жазыңыздар, сиздерди күтөм. Ак Ордо жаңы конушу, Уютку көчөсү. Үйдүн аянты 56,5 чарчы метр, жердин аянты 5,1 чарчы метр.